Кара туш тарап, узагыраак ырдасак, упайыбыз кыскарат. Бирок биз өнөрдүң айтып кетели, анткени 30-жылдарда сүйөр кулуптун атабыз ошондой күндөн ойлосоң, кутултуп бардык тузактан. Сөздөрүм баштабы узактан, жакшылык менен аралаш, жакындар менен санаалаш, жаттарым менен каралаш, жакындан чыгыптың узактан. Ал тургай акын токоңдун булбулдун көзүң өткөндө Абдакем өз колу менен узаткан. Же кан күйгөн согуш маалында капталып өлкө жалынга, баш көтөртпөй да фашисттер атып турган маалында, айланабыз кан болуп сасып турган маалында, ошондо жеңишке жетип, каржалып, жекме жек чыгып арданып, ошондой күндүн баарысы көздөн өтүп да чубалып, ошондо дагы такшалып келген атамдын ырдайлы. Мен калайыктан кеп уккам, бирөөлөр тебелеп ала кийизди. Ушуну кийиз кылбай кыргыздар беш костюм чыкчу жүндү да кордоп жатат деп айтып, козголоңду кеп айтып, ошондон абдатабыз кеп айтып, салынган ушул шырдактан бул салттын улуусуң экен деп айтып, анда да жакшы нерсени улантып келген эмеспи? Эмиң алыдай болгонуң инибиз. Кээдең өйдөдөн асман түнөрүп, аң өзгөчө баалап, сезимди биз өзгөчө ырдап жүрөлүк. Өмүргөң өлүм каршылаш, бирок өмүргөң эмгек күбөлүк. СССР башы кулады, бирок эстекем жашайт түбөлүк. А тууганга туушкан күбөлүк. Турмушта жашап адам тууралап өмүр сүрөлүк. Тууларда калган жыгылып, бирок тууганбай жашайт түбөлүк. Асмандан булут түнөрүп, асманда булут түнөрсө, биз анын алыскан айдап сүрөлүк. Акимдер эй кетет жай жайга, ушул ал үкөм жашайт түбөлүк. Себеби көңүлдүн ошол өнөрдүн көркөмүн билип той жүрөсүң, анан дагы ой келет, алдыга дайым жол берет. Кээде жатсам түшүмдө бир кылкылдаган кол келет, ошол кыйры болгон кыргыздын кыйласы болгон жылдыздын, жарыгы болгон жылдыздын да жанары болгон турмуштун. Мынакей Абдыкем адам башталат, анан Абдыкем адам башталат, анан Алукем адам башталат. Мен ырдагым келет башкараак, көңүлдө ойлоп олтурсак ой, жанагың айткан сөзүмдөн кээде тоолордон булут түнөрүп, толугу кетет той сүрөлүп. Тоолорда кетет жылышыбай, бирок Токтогул жашайт түбөлүк. Жашоодон ырас гүлөнүп, жаштарга улуу сүйөнүп, Жалпы журттун алдында жаңшанып ырдап жүрөлүк. Жалпы элим берсе батасын, жашасын элмир түбөлүк. Азыр Элмирбек байкем кеп айтты, а тургай түш көргөнүн да төп айтты. Абдатамдын колун арбаңдап түшүмдө келет деп айтты. Ачыгын сөздүн айтайын, байке, калтырбай сиздин уятка. Анткени сиздей агама мен асыл сөз айтпасам уятта. Ар бир айткан сөзүңүз калкыма дем, күч, кубатта. Абдатамдын колдору түшүңүздө келип алып чакырган жокпу тиякка? Кээ бир түштөр кичине туура эмесирээк чыгат да. Азырынча барбаңыз, байке, сиз керексиз биякка. Элмирбек байкем олтуруп, бүгүн Элмикем менен жуп болдум. Кагылайын, көпчүлүк, мага берилип турган дух болгун. Анткени силерден даамын сезип жатамын чабылып жаткан бүт колдун. Силердин кол чапканыңар, батаңар ануккан сайын күч болдум. Айланайын, эмике, мен белет алсам төрт болдум да, сен белет алып үч болдуң. Анан да сахнада кошулуп бүгүн өзүңүз менен кут болдум. Айланайын, калкым, сүйүнчү, бала болуп төрөлүп башыма жүн чыкканы айтыштан Элмир байкеме биринчи жолу туш болдум. Токтогул деген кандай жер? Ой алманын балындай, ойлору сонун балдай жер. Ой, кичинекей өрөөндөн өкмөттүн планын ырчылар менен толтурган дүйнөдө болбосо андай жер. Анан ошончо жердин ичинен, Элмике, Токтогулду тандай бер. Токтогул деген өзүнчө мен район деп айтсам жаңылам. Жалал Абадтыкмын деп айтат, токтогулдукмун деп айтат, карачы сурасаң анын баарынан. Бул Токтогул өзүнчө республикаң окшойт деп кээде бир ойго кабылам. Анан токтогулдук талантты укпасам бир аз сагынам. Сиз да Токтогулдун точкасы болгондо чоңколордун жанынан. Ой, чоңколорду көргөндө чочунуп бир аз багынам. Сиз кандай айтсаңыз аткарам, албетте аткарбай кантип кагынам. Карыдым деп ырдайсыз, байкем, жап-жаш туруп карыган. Карылыкка сизди мен ыра көрбөйм, кагылам. Айланайын, байкебай, ушундай ачылган таалай багыңан улактай болуп ээрчип мен дайым бир жүрсөм экен жаныңан. Дал ушул айтышты карап олтурсам, боюң узун өтө эле зоңколор келди биерге, же болбосо кичине кортолор келди биерге. Токтогулун айта албайм, жалаң чоңколор келди биерге. Чоңконун кандай экенин мен чөткөй айтсам дой силерге эсинде калат, анткени эмгекти кылсаң ой кимелге. Ардактууң Элмир байкебиз кайгылууң ырдап какшанып анчалык элең ой түнөрбө. Анткени өзүңүздү билемин, обондордун далайын жараттың, байке, санасам. Акындардан эң бийик турган сыйсыз карасам. Мен бактылуу экем, карачы, буйругу менен Кудайдын жаныңызда жанашам. Сиз болсоң алып бир чоң талант. А мен жаныңда кичинекей балапан, балапан болуп бүркүттөн мен намысты кантип талашам? Улууга каршы сүйлөсөм, албетте, турган жерден доң адашам. Айланайын байкебиз, ар бир айткан сөзүңүз оргуштап чыккан аратан. Көпчүлүккө рахмат ырдайын десем, кол чаап тоскоол болгон жанатан. Антсе да аман болсун ар дайым эл ичинде ушундай той өткөрүп олтурган небир асыл жан атам. Аман болсун өзүңдөй уул төрөгөн жан апам. Анан муңканып ыйлап жатсаңыз, муунум бошоп, негедир ыйлагым келип баратам. Айланайын эмике, өзүңдүң абдан сүйөмүн. Кармашканда сиз менен тим эле сүйүнүп жибийт билегим. Өзүңүз менен бип биргең ар дайым менин тилегим. Кайсы жерде болсо да, аркаңызда мен дайым сиздеги амандык тилеп той жүрөмүн. Акынды жаман деп айтса бирөөлөр, кайгырам дагы күйөмүн. Анткени акындар үчүн, эл үчүн мен да азапты башкаң үйөмүн. Акыйкатты айткан акындар алар асылдар деп той билемин. Ал эми Апсамат атам баш кылып, Чыңгыз атамды төш кылып, кошокту сонун коштуңуз, аны да байкап жүрөмүн. Кээде сиз кошсоңуз кошокту, кошулуп ыйлап иемин. Азыркыдай кичине муңканып ырдап жатсаңыз, дагы ким өтүп кетти деп лакылдап кетет жүрөгүм. Сөзүңдүң, иним, түшүндүм. Жылмайып эмиң ырдайын. Кыргызым, турсаң сүйүнүп, мен кылапаттык кылбайын. Өрлөсүн, иним, өрлөсүн, өрлөмөк тургайдо төрлөсүн. Эмеле эки залкардың айттың го, экөөндөй кишилер туугандар экинчи ирет өлбөсүн. Бирок ойлонуп кээде таң калам, ойлонбогон барбадам. Күлкүлүү ырдап олтурсаң, анда күлбөгөн киши калбаган. Мен бир ыр жаздым мындай балдарга. Эй, булуттар, булуттар, соболум бар, угуп кал. Африкада эмне бир банан менен кокос бар. Ала тоодо эмне бар, каман менен топоз бар. Анан жак тилсиз ой кеп болбойт. Жаман жанда эс болбойт. Аңдап байкап көрүшкөн амёбада эт болбойт. Көк асманда чек болбойт да, биздей көк жалдарда шеф болбойт. Саат сайын өзгөргөн ырас саясатта бет болбойт. Кээ кезде лакылдап согуп жүрөгүм, мен жашоону сүйөмүн. Арасынан бироктан ар кандай улуу кесип бар, ошол акындык деп билемин. Муңайбайын кайра эле, о күлкүм келип, мен дагы күлө турган жорук көп. Жаманга жаман кошулса, жаман жери тушташат. Биздей жакшыга жакшы кошулсаң, ой, жаман да жериң ушташат. А жаманга көлүк берсеңиз, экөө биргең учкашат. Көлүк берсең жаманга, көчүгүнөн учкашат, анан көпүрөдөн мушташат. Ушундай улуу нарктын баары бар, айланайын доң иничек. Адамзат деген дүйнөдө бир келип кеткен конокпуз. Бирөөгө жөнөкөй бир аңгеме, бирөөгө бүтпөс жомокпуз. Өмүр ошол таанымал, ар кыл нечен жагы бар. Алдыда турган акынды, агайын тууган баарыңар, көңүлүң менен кабыл ал. Акимдер өтөт дүйнөдөн, акындар калат эмеспи? Биргең айтып олтурган ырлары калат эмеспи? Биргең ашкан кезинде кырлары калат эмеспи? Өмүр сүрөт ар адам, өкүтү калып артында, жыргалы калат эмеспи? Андыктан бүгүн ойлосом, эми тилегибиз бир болсун, жүрөгүбүз бир болсун, басарыбыз бир болсун да, катарыбыз бир болсун. Экөөбүз бизге биргең ырдадык, эл агайын сындасын. Анткени кээ бирөөлөр ойлошот, акындар мындан айтышса, байга алам деп жатат деп. Жок, андай бизде эч качан болгон эмес чатак кеп. Анткени ушул аманат дүйнөдө, ушул дүйнөң аманат. Устун болуп ким калат? Калкка кызмат кылбасаң, каска калат жаманат. Биз кыргызга кызмат кылабыз кыргыйдай канат сабалап. Ал эми кезинде кимдер чыкпаган? Токтогул таңшып турганда, торгойдун тилин укпаган. Эй, байтерек дүйнө, биз булбулой, ошо ким конуп, кимдер учпаган? Байтерек булбул, байтерек дүйнө, биз булбул. Андай байтеректерди куш басат. Ал эми кээ бирөөлөр, билемин, элгең ак кызмат кылбай укташат. Акындар болсоң, ошондой элгең оюн жеткирип, эки экиден жупташат. Ал акимдер болсо, билебиз, сессияда барып алып, эки экиден мушташат. Ал эми Элмирбек байкем обонуң элдин эл жиретет да, уктатат. Ал эми Элмирбек байке, карачы, кокос менен бамнан деп, топос менен каман деп жакшы айттыңыз мындайды. Ой, жазып келген ырларын эл чогулган жерлерден окуп бербей ырдайбы? Көрсөң, Элмирбек байкем ал ырын айткандан эл журт жыргайбы? Эмнегең ой жазып келген чыгармасын айтып атат деп жатсам, Карбалас Бакиров байкеме сындатып аткан турбайбы? Ой, байке, анда бейли кошулуп мен дагы коштойм андайды. Сиздин жазган ырыңыз жакшы экен, Карбалас байкеме кошулуп баарыбыз чогуу тандайлы. Ала тоолук көк жалда шеф болбойт деп айттыңыз. Саясаттан эч качан бет болбойт деп айттыңыз. Мен мунуңузга кошулбайм. Саясатта болгондо да бешөө алтоо бет болот. Кайсы жерге барса да, ал тиги бет болчу деп коет. Ал бети көптөр ошентип бири бирине жек болот. Анан дагы билесиз, арыктардан эт болот. Биздин чоңдор, билесиз, жалаң коррупционерлер бек болот. Анан коррупция менен кармалып, бир ай камалып зек болот. Көк жалдарда шеф болбойт деп жатасыз, революция болгон соң зектердин баары шеф болот. Абалтан акыйкат сөздүн айтышып, акындар тилин тыйган жок. Анткени жалган сөздү айтып ырда деп, чындыктың айтып турба деп бизди жараткан акын кылган жок. Эгерден акыйкат сөздүң айтпасаң, ал акындан ыйман жок. Анткениң эл микем айттың асыл сөз, ага эч ким каршылык кылган жок. Акыйкаттың акындар айтпасын деген мыйзам жок. Сизди жакшы ырдап жатат деп бизди токтото турган мирлан жок. Анда биз ыраз өлкө жөнүндө айттыңыз, бир аз кайрылып кайттыңыз. Ал жөнүндө кошулуп айтууга менден угут бар, а балким болуп жаткандыр арбын арбын жумуштар. Азаттыкпы, башкабы, айтор үн алгылардан угуш бар. Кээ бирөөлөрүн билемен, бул коррупционер эле деп кармап барып тыгыш бар. Депутаттар кичине иштеринен адашып, айнышып калды жумуштар. Алар адвокат болуп кетишип, камалгандар чыгыш бар. Анан мамлекеттен, өлкөдө болуп жатат албетте арбын арбын жылыштар. Бирок мен алдыгасын айта албайм, бирок аркасын көздөй жылыш бар. Анан да, байке, билесиз, эл шайлайт дуулап 5 жылга депутат чоңду, акимди. Ал кудай шайлайт түбөлүк биздей өнөр постуң акынды. Демек, мен алардан ар дайым жогору коемдой башымды. Демек, көпчүлүк элдин баарысы бөлөдү шаңгаң ой кашымды. Эл баалайт экен ушундай сизге окшош небир асылды. Анткени эл дагы сүйөт карачың өзүңүздөй акынды. 1,5 миң киши чогулуп, бир депутат келген жок, биздей акындарды чакырды. Болбосо депутаттар беште кармашканың ой макулбу? Анан дагы бир нерсе, ой, байкең, айтып калыш керек да. Минтип кезектой бир келсе, тетиги Мадияров токтосун, ал байкесин ал ырга кантип кошпосун. Азыр чыгаар алдымда мага токтосун байкем кеп айтты. Токтогулдуктар, тоолуктар, бул байкем билесиңерби эмнени айтты? Мунунчаң элдин көзүнчө эмкиде депутаттыкка коемун, мени бир мактап койчу деп айтты. Ой, токтосун байкең, өзүңдү мактаганга акым бар. Албетте, байгесин сайдың ушинтип карачы токомдойт небир элимден токтогулдук асылдар. Булар коркпой чыккан баатырлар. Токтосун байке, таарынбаң, укканын айтып ырдаган устукач болот акындар. Эми акындык кепке жараша булардын баары тамаша. Акындар тамашаң айтып ырдасаң, албетте эл болот дечүү тараза. Биз үчүн бакыт эмеспи көңүлүңөрдүң ачканга эки ооз ырымдой жараса. Эл айткан сөздүң ой угамын, ырды мага берүүчүң эл болот менин дой булагым. Эл эмне деп жатат деп ар дайым эл ичиндең ой кулагым. Чоңдорго ырдасам чарчаймын, карапайым калкыма ырдасам канат кумарым. Бүгүн да толтурсам деп жатамын калкымдын кулагынын дой планын. Кудай таалам берсең амандык, акындар менен кошулуп далай сахналарга чыгамын. Өзүңөр үчүн, калк үчүн ар дайым ырдап той турамын. Кызыл билай тилдин барында ушинтип кыргызга кызмат кыламын.